Мына ушундай жагымдуу чыгармадан кийин биз эфирибизди улантабыз. Кай бириңизде эртең менен турган болсоңуздар дагы бир жолу кутман таңыңыздар менен дейли. Чай үстүндө отурган болсоңуздар тамагыңыздар даамдуу болсун дейли. Ал эми урматтуу телегөрүүчүлөр, азыр бизде студиябызда дагы бир кадырлуу барктуу конокторубуз бар. Тааныштырып өтсөк, белгилүү акын Керимбек Кадыракунов, Кыргыз Республикасынын Улуттук Жазуучулар союзунун төрагасынын орун басары. Ошондой эле бизде жаш акын Адилет Орозкулов, Кыргыз Республикасы Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин Маданияты, искусствону жана кесиптик билим берүү өнүктүрүү башкармалыгынын адиси. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Кош келипсиздер. Рахмат, жакшы. Кандай келиңиздер? Таңды кандай достуңуздар буюрса? Абдан жакшы. Абдан жакшы достук. Келиңиздер алгач таанышалы агай. Өзүңүздөр жөнүндө кененирээк айтып таанышсаңыздар. Ушул азыркы учурда сынак өткөрүп жатасыздар, ошол мектеп балдар адабияты сынагы. Деги эле ушул сынакка азыркы учурда сынак качан жарыяланат? Эмеси ушул кененирээк сынак жөнүндө айтып берсеңиздер. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу бүгүнкү коноктор. Баарыңыздардын кутман таңыңыздар менен. Бүгүнкү күн баарыбыз үчүн, жалпы кыргызстандыктар үчүн жакшылыктын, тынчтыктын, ийгиликтин күнү болсун. Эми конкурс боюнча айта турган болсок, бул балдар адабияты тармагында сынак өткөрүү жөнүндө бул Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлигинин 2020 жылдын 9 декабрындагы номер 426 буйругу чыкты. Бул буйрукту чыгаруунун максаты бул көп жылдардан бери өткөрүлүп келе жаткан Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2008 жылдын 2 декабрындагы номер 660 токтому бар. Мына ошол токтомду ишке ашыруу максатында уюштурулуп жатат. Токтом негизинен өкмөт тарабынан бул кыргыз тилиндеги мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө багытталган, ошондой эле жаш балдар адабияты тармагында чыгармаларды жаратууга, ошондой эле котормо тармагындагы эмгектерди жаратууга, ошолорго колдоо көрсөтүү максатында уюштурулуп келе жатат. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтом долбоору чыккан. Бул ошол токтом долбоордун негизинде биз негизги 3 номинация боюнча биз конкурстук өткөрүп жатабыз. Балдар адабияты тармагында сыйлыкты ыйгаруу боюнча бул эң биринчиси бул балдар үчүн чыгарылган эң мыкты поэзия чыгармасы үчүн. Андан кийинкиси балдар чыгармасы жаатындагы эң мыкты проза чыгармасы үчүн. Үчүнчүсү бул балдар адабияты жаатындагы эң мыкты кыргыз тилиндеги котормолор үчүн уюштурулуп жатат. Негизинен алганда ушундай. Агай сизде кошумча болсо бул кыргыз балдар адабияты кыргыз адабиятынын бир бутагы болуп эсептелинет. Эң маанилүү нерсе. Себеби кыргыз балдар адабияты негизги жаралышы биз эми колдонуп жүрөбүз Совет мезгили деген сөздүчү. Кыргыз Совет адабиятынын пайда болушунан башталат да. Анын өнүгүшү, тарыхы ушул жылдарга байланыштуу. Жалпы эле биз сөз кыла турган профессионалдык адабият сыяктуу эле кыргыз балдар адабиятынын башаты бул кыргыз фольклорунда турат. Ушул кыргыз фольклорунан башталат. Балдар адабиятынын башаты улутубуздагы бешик ырынан башталат. Элдик жомоктордун айрым бир сыйкырдуу күчтөргө ээ болгон бир жакшы жаман же оң же терс каармандардын башталат. Бул өзү балдардын аң сезимин ойготуп, жана уламыш легендалардан угуп келген, балдар тарбиялоодо, турмушка көз карашын түздөөдө, ошондой эле мындай бир үгүт иштерин жүргүзүүдө чоң бир багыт алып кетет. Биздин кыргыз адабиятында негизинен ушул биринчи жолу балдар адабиятына, жазма адабиятына 1927 жылы кайрылган. Мында Баялинов, Касымалы белгилүү жазуучубуз Касымалы Баялиновдун Чабалакей менен жылан, Түлкү менен суур деген чыгармалар жыйнактары басылып чыккан. Мына ошондон баштап биз ушул балдар адабиятын жазмада, басма бетинде китептер чагылдырган, ушундан бери эсептеп келебиз. Өткөн мезгилибизде биздин мыкты акын жазуучуларыбыз балдар адабиятына чоң иштерди арнап келди. Айтсак, Алы Токомбаев, Саткын Сасыкбаев, Кубанычбек Маликов, Касымалы Жантөшев, Жомарт Бөкөнбаев,
Темиркул Үмүталиев, Насирдин Байтемиров, ошондой эле Кусейин Эсенкожоев мыкты бир чыгармаларын арнап келген. Бул өзү балдар адабиятынын башындагы туунду чыгармалары болуп эсептелет булардыкы. Мына бүгүнкү күндө деле андан бери уланып келгенде биздин бир бүгүнкү белгилүү акын жазуучуларыбыз да бар. Анан эми ушул балдар адабиятына айтпай койсок болбойт. Чоң эмгек сиңирген Тоголок молдо Байымбет Абдырахманов. Мына ушул өспүрүм курактагы балдар адабиятын, балдардын мектеп окуучуларынын, кенже балдардын окуу куралдарына жана ошондой эле уламыш айтымдарына ушул бир ошол өз мезгилинде Тоголок молдонун чыгармалары айтылып жүргөн. А кишинин өзүңүздөргө белгилүү каргалар, Абышка кемпирдин көмөчү, ушундай бир мыкты чыгармалары эл арасында жатка айтылып, балдар өспүрүмдөр арасында абдан бир кызыуулар туудуруп, жатка учурлар болгон айтылганчы. Кийинчерээк Шүкүрбек Бешиналиев деген таланттуу агабыз, бул кишинин чыгармалары көп тилдерге которулду. Ушул балдар адабиятында чоң эмгек сиңирди анткени себеби бул кишинин Кычан, Алкыш, Сүзөнөк, Козу сыяктуу чыгармалары көп тилдерге которулуп берилди да, айтылды. Эми ушуну менен катар бүгүнкү күндө деле иштеп аткан мыкты акын жазуучуларыбыз бар. Балдар адабиятын үзүрлүү эмгек кылып атышкан. Дүйнө жүзүнө белгилүү Чыңгыз агабыздын чыгармалары көп улутка которулду балдар адабиятында. Бул кыргыз окурмандар сыяктуу эле дүйнөлүк башка тилдеги окурмандар кенен пикир алып таанышып калышты. Азыр эми ушу Шатман Садыбакасов деген агайыбыз, жакшы иштеп кеткен агаларыбыз, Абзи Кыдыров, Муса Жангазиев, Эсенкул Ибраев, Дүйшен Сулайманов, Исабек Исаков агаларыбыз кийинки эле 50-60 жылдардагы кыргыз балдар адабиятынын күзгүсүн, мыкты чыгармаларын жазып кетишкен адамдар. Бүгүнкү күндө деле бул салт уланып келатат. Адабият өзү өсүп өнүгүп турган тармак. Азыркы күндө деле биздин ушу белгилүү мыкты акын жазуучуларыбыз бар. Эгерде мындай жашын улуулаштырып айтылып келсек, Байтемир Асаналиев, Токтосун Самыдинов, Каныбек Жунушев агайыбыз бар. Каныбек Жунушев агайыбыздын балдар адабияты жөнүндө жазган чыгармалары кыргыз мамлекеттик Токтогул сыйлыгына ээ болду. Мына ушунун эле өзү балдар адабиятына да биздин өкмөтүбүздүн, элибиздин бир көңүл бөлгөндүгү болуп эсептелинет. Себеби бул наам эң жогорку наам болуп эсептелинет. Ушу Каныбек Жунушев агайыбыз өткөн жылы ушул сыйлыкка ээлер болду. Ушун менен эле бир катар Исмаил Кадыров, Сулайман Ырысбаев, Жакыпбек Абдуллаевтар бүгүнкү күндө балдар адабиятынын казынасын байытышууда. Абдан бир мыкты өсүп өнүгүү темпинде баратат да. Эми жанагы жобо жөнүндө айтып өтсөк, ооба агай азыр ушуга кайрылсак, себеби бүгүнкү маселе ошондо болуп туруп атпайбы? Бизде бул кыргыз өкмөтүнүн атайын токтом менен кабыл алынган. Айтып кетпеди жогоруда, Адилет айтып кетпедиби? Ушул кыргыз адабиятында балдар адабиятын өнүктүрүүгө бирден бир жакшы өбөлгө, жөрөлгө болот бүгүнкү күндөчү. Башталышы болот. Буга чейин дагы ушул сыйлыкка эгедери болгон мыкты акын жазуучуларыбыз болгон. Мына быйыл ушу азыр биздин Маданият, маалымат жана туризм министрлиги атайын токтом менен, атайын буйрук менен кабыл алып, мына жарыя баштады. Эмдиги жылы бул өзүнүн жыйынтыгы балдар күнүнө карата 1-июнга чыгарылыш керек. Бул өзү республика боюнча кыргыз тили, кыргызча жазылган, кыргыз тилин өнүктүрүүнү, балдарга бир усулдук багыт берүүнү, мына бүгүнкү шартка ылайыктап тандап алуунун, мыкты авторлордун мыкты чыгармаларын тандайт. Бул өзү атайын ушул министрлик тарабынан жүргүзүлөт. Калыстар тобу түзүлөт алар тарабынан дагы. Ошо калыстар тобуна 1-мартка чейин, Адил? 1-мартка чейин кабыл алуу башталган, Бүгүнкү жарыя кылган күндөн баштап, жогоруда айтпадыбы Адилет министрликтин буйругу чыккан деп. Ошол буйрук чыккан күндөн баштап ишке ашырылды деп эсептесек болот. Анан эми бул кишилердин ушул иш боюнча иштей турган жобого ылайык көп маселелери бар. Аны Адилет өзү токтолуп айтып берсе.
Келеңиз анда ошол жоболорду кандай болуш керек, каяктарга кайрылса болот, катышкысы келген кишилер, андан кийин ошол өзүнчө бир сыйлыктар да ыйгарылган болуш керек, ошолор жөнүндө айтып берсеңиз. Кыргыз Республиканын өкмөтүнүн балдар адабияты жаатындагы сыйлыктарды ыйгаруу боюнча атайын жогоруда айтылгандай министрликтин буйругу чыккан. Буйруктун негизинде биз конкурстук комиссиянын курамын аныктадык жана бекиттик. Ошондой эле ушул үстүбүздөгү жылдын 20 декабрынан баштап биз конкурска келип түшүүчү эмгектерди кабыл ала баштайбыз. Кабыл алуу бул Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан жүргүзүлөт. Мына министрликте атайын башкармалык бар, маданиятты жана искусствону кесиптик билим берүүнү өнүктүрүү башкармалыгы бар. Мына ошол башкармалык тарабынан кабыл алынат. Биз жогоруда айтылгандай, негизинен балдар адабияты тармагындагы бул чыгармалар кандай болуш керек да? Чыгармалар бул деген эң негизгиси бул мектеп жашка чейинкилер. Мектеп жашка чейинки мектеп жаш курагындагы кенже, орто жана жогорку мектеп курагындагы балдарга арналган, ошолорго арналган бир чыгармалардын топтому негизги эмгектери болуш керек да. Негизи жогоруда агай айтып кеткендей, балдар адабияты, балдар чыгармачылыгы кандай болуш керек дегенде биз айтат элек, бул өтө жөнөкөй, балдарга жеткиликтүү болуш керек, уккулуктуу болуш керек, санаатына саяктуу болуш керек, алардын адеп аклагын, тарбия таалимин бере тургандай бир чыгармалардын, котормолордун, эмгектердин натыйжасы болуш керек да. Балдарга жеткиликтүү, жөнөкөй, окуялуу, сырдуу болуп мындай бир кызыктуу чыгармалар болуш керек. Аны биз конкурстук комиссия бекиткенбиз. Бул комиссияга эң мыкты деген биздин залкар адабиятчылар, жазуучуларыбыз, акындарыбыз, котормочуларыбыз, окумуштууларыбыз, педагогдорубуз, профессор, академиктерибиз киргизилген. Ошолор тарабынан каралып чыгат. Каралып чыгып бул бизге сунуш кылынат. Каралып чыгып Маданият, маалымат жана туризм министрликке сунуш берет, жыйынтыгы боюнча сунуш берет. Ал сунушту биз өкмөттүн токтом долбоорун даярдап туруп, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтом долбоорун киргизебиз. Ал жактан Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан, премьер-министр тарабынан токтом буйрук чыккандан кийин бул сыйлыктар ыйгарылды жана акыркы чечим кабыл алынды болуп эсептелинет. Чечим кабыл алынгандан кийин жыйынтык бул 1-июнга бүткүл дүйнөлүк балдарды коргоо күнүнө карата чыгарылат. Акыркы чечим ошол жерде байкалат, айтылат. Анан биз сиздер айтып кеттиңиздер, кандай номинациялар боюнча, байге фонддору боюнча дагы айтып кете турган болсок, булардын баардыгы биз регламент негизинде, токтомдун негизинде гана иш алып барабыз. Ошол жогоруда айтылган 2008-жылы 2-декабрда кабыл алынган 660 токтом бар. Мына ошол токтомдо бекитилген атайын конкурсту өткөрүүнүн жобосу, шарттары бекитилген да. Ошол негизинде гана кабыл алынат. Ошол жерде каржылоо маселеси дагы каралган. Бул 3 номинацияга гана ыйгарылат. Мен жогоруда тактап айтып кетейин. Дагы бир жыл кайталап айтып кетейин. Бул кызыктар тараптар үчүн эң биринчи бул балдар үчүн чыгарылган эң мыкты поэзия чыгармасы үчүн. Поэзия чыгармасы үчүн бул байге фонду 50 000 сом. 50 000 сом. Ошондой эле анын ардак белгиси, күбөлүгү, диплому менен берилет. Бир кишине. Ал эми экинчиси бул балдар үчүн чыгарылган эң мыкты проза чыгармасы үчүн. Проза чыгармасы үчүн ал дагы 50 000 сом, диплому, ардак белгиси, күбөлүгү менен, төрүш белгиси менен берилет. Үчүнчүсү балдар адабият чыгармаларын кыргыз тилине эң мыкты которгондугу үчүн 50 000 сом. Дүйнөлүк адабияттан кыргыз тилине которгондугу үчүн. Котормо үчүн да? Жакшы, мыкты котормондугу үчүн 50 000 сом сыйлык каралган бул дагы, диплому. Ал эми кабыл алуу шарттары боюнча дагы кыскача токтолуп айтып кетейин. Бул бизге түшкөн чыгармалар негизинен кайсыл тараптардан бизге сунуш кылынса болот. Жобонун шарттары бир аз башкачараак, анан татаалыраак десек болот. Өтө мындай кунткой менен кабыл алыш керек да. Жеңил желпи эмес. Ошондуктан бул бизге негизинен мамлекеттик органдар тарабынан, жергиликтүү өзү анча башкаруу органдары тарабынан, мекеме уюмдар тарабынан, ишканалар тарабынан, коомдук топтор, уюмдар тарабынан, ошондой эле балдар жаатында иш жүргүзүп жаткан биздин көптөгөн уюмдарыбыз бар.
чыгармачылык союздар бар, бирикмелер бар. Мына ошолор тарабынан сунуш кылынган гана жеке авторлар менен эмес. кабыл алабыз. Жеке автор менен эмес да. Ошо айтканда жеке мурунку конкурстук шарттарында жеке автор деле келип чыгармасын тапшыра берчү. Мында болсо коомдук уюмдар тарабынан, коллектив, мекеме ишканалар, коллектив тарабынан да алгач тапшырылат. ал жактагылар текшерип анан бул жака тапшырса болот экен. Ошолордун чечим сунушу менен. Чечими менен атайын протоколдук чечимдер менен коллективдин жыйындарда болгон чечимдердин негизинде ошолордун көчүрмөлөрү менен ошондой эле автор тууралуу алардын сунуштары менен биз ошолорду кабыл алабыз да. Биз бизге келип түшкөн чыгармаларды биз үстүбүздөгү жылдын 20 декабрынан баштап 21 жылдын 1 мартына чейин кабыл алабыз. Кабыл алуу эртең мененки иш күндөрү саат 9-дан саат кечки 17-ге чейин 5-ке чейин жүргүзүлөт да. Маданият маалымат туризм министрлигине ошол биз ишенимдүү телефондорду калтырабыз. Ошол жерге кайрылып бизден керектүү маалыматтарды алса болот. Сайт бар ошо эмеге калтырса болот өздөрүн. Мезгилдүү басма сөздөргө жарыяланат бул ишилер тарабынан. Бардык гез журналдарга, ошондой эле сайттарга. Бүгүн булактандыруудан башталышы бүгүн катар кетип атат да. Байге боюнча жалаң эң мыктылардын мыктысы гана алат экен. Мыктысы гана. Калгандары буйруса кийинкисине аракет кылат экен. Кийинки жылкыга. Эң жакшы ага эми ушунча биздин Тустаевска кош келипсиздер. Сизди кыргыз калың журту бардыгы тааныйт. Сиз келгенден кийин өзүңүздүн бир чыгармаңызды окуп бербесеңиз кийин бизди эл күнөөлөп коюшу мүмкүн. Сизге кезек берейин, өзүңүздүн бир. Андай бүгүнкү балдар адабиятын тема ушундай болуп атпайбы? Балдар жөнүндөрөөк берип коеюн. Жөргөмүштүн желеси. Жөргөмүштүн желеси. Бакка жайып желесин бир жөргөмүш кеттары, глобустай карасаң экватор чет жагы. Түндүк уюл жайгашкан дал ортодо кызыгы. Андан тарап кеткен жол меридиан сызыгы. Адаштырбай багытты астага карап бара бер. Капталындан айлана ал кадимки параллель. Кадимки эле жөргөмүштүн желеси ушу глобус сыяктуу ошону мына балдарга мындай уңгулуу, мына өспүрүм балдарга, мектеп жашындагы балдарга мындай ырларды окуса сабакада түрткү болот да. Ооба, глобус эмне, параллель эмне, экватор эмне экенин мисалы. Эми жаш кичинекей бөөктөр үчүн бир жыртылган муз. Жазында март айында жаркын сууга барыптыр. Музду көрүп оюлган ызалуу кеп салыптыр. Кыздар, балдар көп ойноп, муз жыртылып калыптыр деп. Саазабатсыга бир керемет чыгармаларыңызды ошол кыргыз журтчулугуна, бизге окшогон жаштарга, бизден кийинки жаштарга ошондой үлгү болуп, жакшы таалим тарбиясын берип, сиздин да калемиңиз курчуй берсин. Эми агай, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Сиздерге эркин микрофон берели, балким биз тараптан берилбей калган суроолор болсо, айтылбай калган маалыматтар болсо, айтып алсаңыздар болот. Эми рахмат бүгүнкү чакырганыңыздарга. Ушу биздин балдар адабиятында орчундуу эмгек өтөп жүргөн жалпы калемдештерим, акын жазуучуларга кайрылып, ушул жүргүзүлүп жаткан жыйын конкурска катышып, жакшынакай бир жыйынтыкка ээ болуп, ийгиликтерге ээ болушун каалар элем. Бүгүнкү заман тартышыраак, оор мезгил. Көп акын жазуучуларыбыз ушу бүгүн өзүнүн чыгармаларын жарыялай албай жүрүшөт да. Кийинки учурларда мыкты терең ойлуу, философиясы терең мыкты балдар чыгармалар жаратылып жатат. Но бирок жанагындай каражаттын мүмкүнчүлүгүнө карата чыга албай атат да. Быйылкы жылы мамлекет тарабынан балдар адабиятынын жылы деп жарыяланган. Мына акыркы ай өтүп баратат. Бирок жанагы оор пандемияга байланыштуу, шартка байланыштуу, могу кырдаалга байланыштуу ушу бир жакшы ойдогудай деңгээлде өтүп, ойдогудай деңгээлде өтө албай калды да бул балдар адабият жылы, балдарыбыз жылы. Ушундай бир жыл жарыяланганда иштиктүү, ийгиликтүү иштерди жасап калсак, келечек муунга болгон камкордугубуз эле да. Ушу быйылкы жылыбыз кичине туура эмесирээк болуп калды. Балким муну ойлонуштуруп, эмдиги жылга дагы ушундай бир шарттуу балдар үчүн бир шарт түзүп бере турган, айрыкча балдардын маданият, илим билимине, көркөм деңгээлинин жогорулашына бир шарт түзүп бере турган ыңгай түзүлөр. Биз жакшылыктарды карап туралы. Эми ошо кийинки муундар бизди басып келаткан мыкты жаш акын дебейбиз. Уже калыптанып калган жазуучуларыбыз бар. Мисалы, Аман Карымшаков деген бир мыкты жазуучубуз бар. Ушул сыяктуу Нургазы Ахмедуллин,
Жылыз Акаева, Соорбекова Гүлсүн деген чыгармачылыгы күчтүү адамдар өсүп келатат. Мурунку муундардын жолун ушул кишилер улап келатат да. Бизде кыргыз улуттук адабиятында мындан куру кала тургандай нерсебиз жогураак. Кудайдын кулагы сүйүнсүн дейт кыргыздар айткандай. Ушул өсүп келатат кийинки муундар. Рахмат. Жакшылык каалайбыз элибизге. Чоң рахмат биздин студиябызга келип бергениңиздерге, сиздерге терең ыраазычылык. Ар дайым ден соолукта болуңуздар. Ушул кыргыз маданиятын, кыргыз адабиятын өнүктүргөн, ушулга кыргыздын маданият салым кошкон инсандардан болуп жүрө бериңиздер. Ден соолукта болуңуздар. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, биз берүүбүздү улантабыз. Кийинки сюжет болсо Чыңгыз Айтматовдун 4-эл аралык форуму тууралуу болсун.